Даркан деп ачыптысыңар, өзүңөр даркандыксыңарбы? Ассалам алейкум. Даркандыксыңар өзүңөр? Жок. Эмне болуп даркан болуп калды? Бул атайын даркан деп өзүбүз бренд кылайлы деп, чтобы франшиза кылып, типа развивать, масштабироваться да. Бул даркан деген сөз кайдан келди? Бул дархан досумдун Өзбекстанда родственниктери бар да, алардыкы дархон. Өзбекче. Дархон, өзбекче. Биз кыргызча дархан деп атабыз да. Мурун кайсы кафе эле? Мына ушул жерге Дархан деген кафе ачылыптыр, ЦУМдун артында эле. Бул жерде мына Жираф бар, суши сет бар, ошонун артында эле, буякта бала бакчадан кийин эле. Мурда эмне эле ушул жер? Эмне деген кафе эле? Биякта Татту деген кафе болчу. Татту деген кафе болчу э. Ачылышыңар менен жүр, көрөлү. Ушу дархан десе, мен сени дархандык деп ойлоп турмун да. Бисмилля, о, бисмилля. Жааң катуу жаады э. Ассалам алейкум. Жааң катуу жааптыр. Жакшыбы? Ачылышыңар менен. Эмнелер бар, эмне өзгөчөлүктөр бар силерде? Биякта восточка болот буюрса, шашлыктар, плов, лагман, бүт восточка болот да. Буюрса бүгүн эле ачылып атасыңарбы же эртең? Жок, биз уже бир ай иштеп атабыз, технический болуп ачылыш болду. Анан ошол Официалдуу? Эртең официально ачылыш болот. Анан ачылышына биз 50 порция плов 3 күн подряд бекер таратабыз да, адамдар жеп, даамын татып кетсин деп. Мына 3 күн 50 порция пловдон бекер? Да, бекер. Э? Мына, урматтуу достор, Дархан деген кафе ачылды ЦУМдун артында. Дархон өзбекче, а так кыргызча дархан. Кыргызча дархан болот. 3 күн бою 50 порциядан бекер тамак берет экен. Ушул жака эртең официалдуу ачылышы болот экен. Ачылышына канчада башталат, келем дегендер болсо? Эртең 12:30да келип, уже тамактанып кетишсе болот. Эртең саат 12:30да, мына айтып берип атат, 12:30да ачылышы болот экен официалдуу. Анан 3 күн, эртең биринчи күн, бүрсү күнү, аркы күнү болот экен э. 3 күн болот. 50 порциядан плов жейм десеңиздер, мына досторуңар менен келип жеп кетсеңиздер болот. Эртең официалдуу ачылышы болот. Дархан деген ушундай кафе ачылды. Ийгилик эми силерге. Ооба, келип кетиңиз, даам татып, буюрса. Даамдап Ооба. көрүп кетишсиңер э.